Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы, саяпкерлер, катталуучулар! Мынакей, бүгүн Нокен району, Коминтерн айылынан ушул сиздер көрүп турган таза данчак сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр каяктан келген, кантип келген, кандай болгон, азыр Кожомберди досум азыр өзүм толук маалыматын берет. Кожомберди досум, ат ушундай токтот эми, жаныбары сыны келип калган ат экен, жаныбар. Жаныбар, каягынан өтөйүн эми муну? Ушундай токтото берчи, досум. Досум, ат каяктан келген, кантип келген, бир чекеден маалыматын берели, анан нары бери жолоосун. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ат Россиядан келген. Түгү. Россиядан келген. Эмнеде тавролору да бар. Табросу бар экен, 20. 2020-жылкы июнда кылынбы эмнеде? Мен көрдүм, досум, аны. Эрдин түбүндө. Биягында дагы тавролор бар экен го, досум. Ооба. Пызы. Бул эми ошол жактан келген далилдер да? Ошол жактан келген. Ошол ат. Кичине үй алып бересе, Аласа бересе, жакшылыкка сатылып атыптыр, досум, а? Бере турган жери бар, тыйын керек болуп сатууга коюп атабыз. Анан буну үйдө карагандагы адам жок. Үйдө мындан башка, өзүң көрдүң, 3-4 ат бар. Бунун ээси өзү менин укам. Аккордеон менен чыгат, ал күнүгө тойдон бошобой караган адам жок да. Эми минген адам. Былтыр, быйыл жазда 9-майда Кара Булакта бир салынган. Анан кубазык болду жайы менен. Салынган, досум, кирип чыгыштары жакшы беле? Кирип чыккандары 9-майда зор. Анан 9-майда эмеде алеген кап чапкан. Анан быйыл жайы менен кубазык болду, бир эки минип алып барып, кечээ Чоң Багышта, Сакалда, Чоң Багышта так улака бир апардык. Палбаныбыз суыткула деди, короче. Семизирээк да? Семиз. Суыткула деди, минген адам жок болду. Дагы бир ай убакыт кетсе керек. Ошого Досум, чечтик. Жашын, анан боюн айтчы, досум, мунун. Жашы жаңасы. 4 жаш болуп калат, а? Ооба, 4 жаш. 4 жаш. 2020 жылкы туулган болгондо 4 жаш болот го быйыл 2024. Боюн өлчөгөн эмеспиз. Бою өлчөп эметип көрсөң болсо керек, бойлоп. 1,60 өйдө болуш керек. 1,60тан өйдө, 62, 60. Бийик да төрагадан. Төрагадан бийик. 1,60 өйдө. Анан туягы өтө жеңил, үч аяк. Анан, досум, үйдө дагы бир өспүрүм бар дейсиң, аны дагы кошуп коебузбу же кандай кылабыз? Аны дагы ошо турган жеринен эле. Турган жеринен эле кошуп коебуз. Эгер кызыккандар болсо сат. Кызыккандар болсо эми чалып сүйлөштүк. Кызыккандар сурайт. Анан минген адам жок. Кой багып келген бойдон турат. Арык. Ошол жерден эле. Жакшы. Досум, турган жеринен эметип коебуз. Мунун аттын ден соолугу, жеп ичиши мындай? Ден соолугу, жеп ичиши өтө зор, жок. Акурда жеп коеюн дейт. Өтө катуу жейт. Жейиши калети. Жакшы. Мындай бут сутунда травма, нарак берактары жокпу, досум? Жок, буттар таза, улакка быйыл. Кол таза? Бир алып барылды, ошол бойдон Кол тартып коеюн. Улакка минип барып көрүп, анча мынча көргөн барып келатат ата. Азыркы күндө минилип турабы, досум, анча мынча? Өткөндө улакка бир эки минип барды ата. Мындай суутуп миниле элек. Салып көрүп алабыз дегендер болуп калса деген. Салып болот. Салып көрүп алса болот, а? Жоош, кароого жоош. Эрке. Досум, маалыматын бердик окшойт. Эми муну кичине нары бери жолоосун көрсөтүп коелу, анан беркини дагы бир кыска видео кылып коелу, а? Кичине жаныбардын оозун кагып, бир жолоосун көрсөтөйлүчү жаныбардын. Ошо мындай эле бери буруп, оозун бир эки кагып койсоң, досум. Саяпкерлер баягы жылоосунан неме кылат да, жаныбар мынакей. Оозун какса алууга ыргый деген жаныбар. А жаныбар мына. Болду, болду, болот. Эми туруп калган атты көп кыйнабайлы. Жаныбар. Ат зор экен, досум. Алып тура берет. Эми мунун эң кызык жери басында да, досум. Эми кандай кылабыз? Басын Басын жакыныраак кылып 700 000 деп коет. 7000 доллар деп коюп атабыз. 7000 доллар, а? Аке, басы 7000 доллар. Досум, ушундай токтотот эми, аркаларындагы бир чаткаяктарын тартып коелу. Жаныбар. Төрт казык. Чаткаяктары кенен. Омурлору дагы жакшы экен жаныбар. Бул бизге кунанында келген. Кунанында келген болсо, 2 жыл карапсың да, досум, а? 2 жылдан бери биздин колдо. Тарбиясы мындай, мүнөздөрү кандай, досум? Жоош. Кароого жоош. Жетелеп караганга. Жоош. Мындай мингенде кыйын. Мингенде да жок, чыгып. Кыскасы, караганга мүнөздөрү жакшы экен, досум, жетелеп. Кубазык болуп, жайы менен турганда дагы укам келип, бир минут эле сразу бастырып кетти да. Ойноп, доң кылып, жанагындай мүнөздөрү жок. Жакшы экен. Болду, ушу менен видеону жыйынтыктайбыз, анан беркини дагы турган жеринен тартып коелу, досум, а. Ошол жерден кошуп койсун. А мунун ошо 9-майдагы салынган видеолор бар деп аткан укам болсо. Ушулар. Сага видеосун жиберип коем, кошуп койсун да, көрөм дегендер болсо. Ооба, аларын А кошуп так муну коебуз. эми бир сыйра суутуп үйрөтүп алат да. Башы бир салынган 9-май. Кирип чыгыштарын жакшы дедиң, а? Минип, суутуп, өзү үйрөтүп алат эми. 2 жылдан бери биздин колдо. Туяктарын дагы чапымдарын тартып коелу. Туяктары жакшы экен, көкүрөктөрү, омуру, каш кабак дегендей. Жаныбар мынакей дончак. Буяк красавчик болот дебиз дончактар. Кеттик анда, досум, беркини тартайлы анда. Мынакей, туугандар, Кожомбердинин экинчи өспүрүмү, туугандар. Бул, досум, линиясын айтып бере бер муну. Линиясы Чагылгандын уругунан. Чагылган шайыр досу чагып жүрдү го, Чагылган. Торговый Жаныш аканын монголдорун оралып. Чекирдин уругунан болуп калабы ушунда? Ошого барат. Ошонун уругунан. Жашы пышты. Пышты. 3 жаш болуп калат ушунда. Кой багып жакында эле келди бул. Кой жерден жакында эле келди. Минип караганга жоошпу, досум? Жоош. Курчтуктары кандай мингенде? Өтө курч. Курч, а? Булардын линиясы өзү курч болот го. Баардыгы курч. Мындан башка бир 1 жаш чоңу дагы бар менде. Курч булар. Казыктарын тартып алсаң жайында. Туяктары, казыктары жакшы экен жана. Вообще каралбады. Эми аке кара изеп келди да адырдан. Досум, бою канча чыгып калат чамада? 55 барбы? Билбейм. Боюн тарткан деле адам он. Азыр мен чамалайынчы анда. Чөп салынат ушу. Короче, бийик экен эми, 60тан ылдыйраак экен да. 55тен өйдө. Сериси. Короче, ушу сериси жаман бийик экен да. Сериси моюндан өйдө турат да. Ушул жери. Бери азыр арык да. Тола толгон болсо. Ушул жерде бир өзгөчөлүгү бар экен ушул өспүрүмдүнчү, мынакей. Ушул жери бийик экен, мындай билинип турат экен. Бийик. Ушундай экен. Үчүн могу моюндары сериден бийик, пас болуп турат да. Ушундай экен, сериси бийик ат экен жана. Быйыл жайы менен кой жерде реза тарбияланып келди бул. Буту таза, жебиш ичиши зор. Мынакей, жеп ичиши, ден соолугу жакшы экен. Кыскасы, биягы алган адамдын тарбиясында болот экен да, эгер келишип калсаң. Жаныбар. Жылкы ушул. Мунун баасын канча коесуң, дос? Баасын 220 миңге коем. Баасы 200. Кааласа алган адам рахмат айтат. 220 000 сом. Казыктары дагы жайында. Жакшы. Мынакей, тарбия кылып алам дегендер болсо, ээсине чалып байланыша бересиңер, туугандар. Ээсинин номери экранда болот. Ассаламу алейкум, туугандар. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Комментарий жазып, каналга катталганды унутпаңыздар. Мынакей, жеши дагы мына көрүнүп турат жаныбардын.